урматтуу садыр нуркожоевич саламатсызбы кумтөр алтын кени кыргызстанга өткөн соң генен маалымат берем дедиңиз эле белгилүү болгондой алтын кен бизге өттү учурда коомчулукта 19 тонны тонна алтын жок 21 бир тонна алтын кайда кетти кумтөрдүн алтыны кайда жаратылышка келтирген зыян үчүн салынган айыптан эмнеге баш деген суроолор жаңырууда кенге байланыштуу кененирээк айтып берсеңиз абал кандай ооба кудайдын буйругу менен кумтөр өз элибизге өттү былтыр он майда тыштан башкаруу киргизип өз көзөмөлүбүзгө алганбыз эмне үчүн тыштан башкаруу киргизгенбиз себеби келишимдер боюнча кумтөрдүн жетимиш төрт пайызы центерага тиешелүү болчу ошондуктан мурда алар башкарып жүрүшкөн алар жаратылышты эл аралык нормаларга ылайык сактабай иштетип жатышкандыгына жана салыктарды толук төлөбөй жүргөндүгүнө байланыштуу тышкы башкаруу киргизгенбиз алар бизди үч жакка торонтого нью йоркко лондонго эл аралык сотко беришти кумтөрдүн бүгүнкү турушу үч миллиард доллар болчу кыргызстан тартып алды деген дооматтарды кое баштады биз болсо дароо эле жаратылышты талкалаганыңар үчүн деп үстүртөн эле эсептеп биз дагы үч миллиард долларлык дообуз бар деп кагаз жүзүндө жазып койдук аны эсептеп чыккан эч ким жок эсептеп чыкчу методикаларыбыз дагы так эмес экен кыскасын айтсам ормон опузаа кылып абадан алып эле жазып койдук алар болсо ынаанчу түрү жок болбой эле соттордо алдыга кетип жатышты анткени алар кайсы соттон болбосун жаратылыш үчүн биз бир тыйын утпашыбызды билишет эле себеби биздин мурдагы сатылма шалаакы кайдыгер чоңдорубуз депутаттарыбыз мөңгүлөрдү талкалай берсеңер болот деп мыйзам кабыл алып беришкен мыйзамдаша келсек чындык алар тарапта болчу анткени биздин эл душмандары қабыл алып берген мыйзамдар менен иштешкен коррупциялык жактан келтирген зыяндарын дыкат иликтеп чыккыла деп буйрук бердим албетте төлөбөй жүрген салықтары чыкты аларды кумтөргө төлөттүк ошентип бир жыл бою талаш тартыштар уланды сүйлөшүүлөр жүрдү акыры алар ынанып кумтөр жүз пайыз кыргызстанга өттү сүйлөшүүлөрдүн жүрүшүндө биз илгертен бери ала албай жүргөн элүү үч миллион доллар чет өлкөдө трастык фондто жаткан акчабызды кыргызстанга котортуп алдык бул акча кумтөр токтогондон кийин жаратылышты калыбына келтирүүгө жумшала турган акча буга чейин чет өлкөдө бир банкта жаткан отуз жылдан бери кайсы саясатчы кумтөр темасын көтөрбөсүн эмне үчүн чет өлкөлүк банкта жатат биздин банктарда сактагыла биздин банктар пайдасын көрсүн дешип ушул акча жөнүндө кеп кылышчу бирок биздин банктарга бир доллар дагы которуп бере алышкан эмес мына бүгүн улуттук банкка келип түштү эми кумтөр бүткөнгө чейин элүү үч миллион доллардын пайдасын биздин банктар көрүшөт мындан сырткары бизге элүү миллион доллар компенсация төлөгөнгө макул кылдык дагы он бир миллион доллар былтыркы жылдын дивидендин алдык ошентип алтымыш бир миллион доллар дагы стабилизациялык фондко келип түштү эми бул акчага буюрса тамчы сезим курабыз акциябыздан эмнеге баш тарттык беш жүз алты жүз миллиондук акциябыз бар болчу дешет отуз жылда отуз тыйын дивиденд пайда албаган акциянын эмне кереги бар демекчимин биз кумтөрдү алып кеткенден кийин андан да ылдый түшүп калды ал акцияларыбыз жөн эле кагаз болуп калган ал эми жаратылыш үчүн салган айып пулубуздан баш тартуу боюнча баш тартпайбыз деп элүү жыл соттошсоң да элүү тыйын ала албайсың муну көзү сокур көөдөнү көр киши эле көрбөй турбаса акылы тунук адамдардын баары көрүп турат мен жогоруда айтып өттүм өзүбүз күнөөлүүбүз жаратылышыбызды талкалай бергиле деп мыйзам менен бекитип бергенбиз өмүр бою соттошуп жүрө бергиче кумтөрдү алып койгонубуз миң пайыз пайдалуу болду эртеңки куйруктан бүгүнкү өпкө дегендей мурда кыргызстанга жылына беш миллиард сомдун тегерегинде эле пайда берчү азыр салык соц фонд жана башка төлөмдөр таза кирешелер менен кошумча санасак элүү миллиардка жакын сумма чыгат Соттошып жүрүп алмакпыз деген сумманы төрт беш жылда кумтөрдөн эле чыгарып алабыз эми алтын сатуға келели өлкөдөгү кумтөр баштаган баардык алтын қазылған кендерден алтынды кыргыз алтын аркылуу улуттук банк сатып алат ал алтынды чет өлкөгө алып барып дүйнөлүк биржага сатып келіп, кимден канча алтын алған болсо акчасын кайтарып эсептешип турат ошентип айлантуу процесси жүрүп турат кен казган мекемелердин алтынын сатып келип акчасын берип турбаса кендер кантип алтын казмак эле аларга асмандан акча түшөбү ошентип айланып отуруп жылдын аягында кумтөрдөн түшкөн таза киреше казынага келип түшөт ар бир доллар көзөмөлдө болот улуттук банк кыргыз алтын кумтөр үчөө ар бир доллар ар бир грамм алтын үчүн керт баштар менен жооп беришет бул жагынан элибиз эч кам санабай эле койсо болот түшкөн пайданан эмгек акылар жөлөк пулдар көтөрүлүп жатат ал эми он тогуз тонна жыйырма бир тонна алтындарды жашырып коюшуптур деп ач айкырык салышып билип билбей сүйлөп жаткан инилериме түшүндүрүп берейин мындан ары билип жүрүшсүн өздөрүнө жакшы болот алтынды жүктөп чет өлкөгө алып кетип жатканда баары жашыруун болот кайсы өлкөгө кайсы убакта кайсы самолет менен алынып келип жаткандыгы өзгөчө жашыруун бул элден жашырыш үчүн эмес коопсуздукту камсыз кылыш үчүн жашыруун болот элестеткиле улуттук банк бир миллиард доллардын алтынын алып кетип жатса жетчү өлкөгө жетиш үчүн канча деген өлкөлөрдүн үстүнөн учуп өтөт анан баланча тонна алтынды баланча өлкөгө баланча рейс менен алып кетип жатабыз деп жар салса албетте жетпей калышы мүмкүн мындан ары да кайсы өлкөгө алып барып сатып жатканы айтылбайт чет өлкөлүк банкка алып барып дүйнөлүк биржанын баасы менен сатып келип турат баардык документтер жазылып архивдерде өмүр бою сакталып калат эч ким мамлекетти алдай албайт мурдагыдай тараза таппай коюп көз өлчөм менен жөнөтүп жибердик деген заман жок азыр дагы бир элге айтып койчу маселе ошол эле инилерим кумтөрдөн алтын уурдалып жатат деп кыйкырышат кумтөрдөн бир килограмм алтынды биякка коелу бир грамм алтын эч ким уурдай албайт ар бир пунктта беш ондон киши актыга кол коюшат ар бир граммын таразага тартышат андан сырткары баары санариптештирилип жыйырма төрт саат бою видео көзөмөлдөр коюлган бул жагынан канадалыктарга баа берсек болот ал эми кумтөрдү иштетүүдө алтындан башка дагы бир топ иштер бар күйүүчү май тетиктери тамак аш сатып алмай дегендей мына ушул жагынан уурдалышы мүмкүн бул боюнча кумтөр бизге өткөндөн кийин эсептөө палатасына жибергем текшерүүдө бул маселелер боюнча кээ бир материалдар базар баасынан өйдө сатып алынып тургандыгы аныкталды ошон үчүн кумтөрдүн жетекчилигин алмаштырып мындан ары кумтөрдү мамлекет көзүм алаарын түшүндүрүп ар бир тыйын үчүн жооп берерин эсине салып жаңы жетекчи койдук башкы прокуратура баштаган топ текшерүүнү улантмай болду бир ай убакыт бердим жыйынтыгын жалпы элге жарыялайбыз элден жашыра турган биздин эч нерсебиз жок жакында эле жарлыгыңыз менен биринчи элдик курултайды өткөрүү боюнча чечим кабыл алдыңыз бул демилгеге карата реакция бир беткей болгон жок айрымдары баягыдай эле дежурларды чогултат дешсе башкалары парламенттин ордун басабы дешүүдө оппозициядагылар болсо буга альтернативді құрылтай өткөрөбүз дешүүдө ушул институттун зарылдығы канчалык эле кененирээк айтып берсеңіз. биздин баш мыйзамыбызда құрылтай болушу керек деп так жазылып турат Мұрдағы баш мыйзамыбызда деле бар болчу бірок атқарылған емес. Құрылтай жөнінде мыйзам кабыл алынбай келген анкені мұрдағы депутаттар біз турсак құрылтайдың эмне керегі бар дешип қауыл албай келишкен Бұл парламенттағы ошондой ой менен кабыл албай жатабы айтор мыйзам өткен жоқ. ошон үчүн мен өзүмдүн жарлыгым менен жыйырма бешинчи ноябрга курултай чакырдым буга толук укугум бар эмне үчүн жыйырма бешинчи ноябрь анткени жыйма терим бүтөт элдин баары бошогон убак болот дыйкандарга тоскоол болбосун дедим эч кандай мурдагыдай дүжүрлөр чогулбайт жергиликтүү бийлик делегат тандоого катышпайт айылдык кеңеш элди чогултат чогулган эл кимди шайласа ошол адам делегат болуп келет ооз көптүрүп дежурлар чогулат деп сүйлөп жүргөндөргө айтаарым кайсыл жерде жашасын ошол жердеги чогулушка барып катыш эл шайласа сен да делегат болуп келип сунушуңду ал эми парламенттин ордун басабы деген сурооңузга жок эч кандай парламенттин ордун баспайт жылына бир жолу чогулуп өкмөттүн парламенттин бир жылда кандай иштерди аткаргандыгы жөнүндө маалыматтарын угуп аткарылган иштер боюнча өздөрүнүн көз караштарын айтып алдыдагы жасала турган иштер боюнча сунуштарын берип кайра тарап кетип турушат эмне үчүн мындай кылып жатабыз отуз жылдан бери эле президенттер өздөрүнө караштуу журналисттерди топтоп алып жылдын жыйынтыгы боюнча маалымат жыйын өткөрүп коюп келе жатабыз былтыр мен дагы журналисттерди чогултуп жылдын жыйынтыгы боюнча маалымат бердим бирок журналисттерди чектебедим баары киришти бирок ошентсем дагы берилген суроолордун баары ушактардын деңгээлинен көтөрүлө албай койду экономикабыздын абалы кандай кантип көтөрсөк болот кайсы аймактарга жолдорду кайсы аймактарга мектептерди кайсы аймактарга завод фабрикаларды салсак деген бир дагы демилге же сунуш жок 3 саат жөн эле ушактарга жооп берип отурдум интернет булактарынан кайталап көрүп чыксаңар болот анан ошондон кейін баш мыйзамдын негизинде курултай чогултуп элдин алдында бир жылда кандай иштер аткарылгандыгы жөнүндө маалымат берели деп чечтим өлкөнүн булуң бурчунан ар бир айыл өкмөттөн келген жарандарыбыз ошол аймактарга кандай иштерди жасашыбыз керек экенин түздөн түз, -түз сунуштарын берсин дедим курултай эки күн болот эркин микрофон болот каалаган делегат сүйлөсүн элден корко турган же жашыра турган эч нерсебиз жок колдон келишинче бюджетибиздин алына жараша иштерди жасап жатабыз ооба кемчиликтер дагы жок эмес баары эле жипке тизгендей дегенден алысмын кемчиликтерди дагы айтышсын андан биз кыйшайып кетпейбиз тескерисинче оңолобуз эгемендүүлүктөн бери чирип калган системаны акырындык менен четинен оңдоп келе жатабыз ошентип курултай институтун киргизип алсак мындан ары жыл сайын элдин алдына чыгып аткарылган иштер боюнча маалымат берип алардын сунуштарын угуп турсак бийлик жаман болбойбуз бийлик башындагылардын баары жыл сайын элге отчет берип көнүп калышат эгер мен жеке өзүмдүн жыргалчылыгымды ойлосом убактым бүткөнчө мен деле жыргап алайын деп тынч отура бермекмин антпестен системаны түзүп салтка айлантып койсок кийин ким президент болуп келбесин жылда эл алдына чыгат ачуу таттуу сөздөрдү түздөн түз угуп турат антпесек саясатчылар бир гана жеке кызыкчылыктары үчүн иштешет өз айылдарында бир эмес эки мектеп курса да үчүнчү мектепти салдырып алгандар бар мындай айылдар толтура ошол эле маалда кошуна айылында мектеп жок жол фап спорт зал жана башка маселелер дагы ушундай кийин ошол айылдын колдоосун алышым керек деп иш кылышат мындан ары мындай болбойт кайсы айыл муктаж болсо ошол айылдарга салынат айылдардан келген эл болсо түздөн түз чындыкты айтышат ошолорду угалы ал эми альтернативдүү курултай уюштурабыз дегендер аман эле болсун эми беш алты жыл мурда депутаттыкка жетпей жүргөндө курултай болуш керек деп кыйкырып жүргөн депутаттыкка жетип алгандан кийин курултай мамлекетти талкалайт деп калыптыр муну эки жүздүүлүк деп коет чоң рахмат садыр нуркожоевич бизге убакыт бөлүп суроолорубузга жооп бергениңиз үчүн иштериңизге ийгилик каалайбыз чоң рахмат сіздерге да ийгилик қалаймын